Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматында Кыргызстандагы дары ташыган компаниялардын саны 200-дөн көп, ал эми дарыканалардын саны 3200-дөн ашык. Учурда алардын катары мамлекеттик дарыканалар менен толукталууда. Эл аманат алышындагы мамлекеттик дарыкана үстүздөгү жылдын ноябрь айынан тарта Базар Коргон районунда да ачылып иштеп жатат. Бул аптекканы ачканда бери бир айдын ичинде баягы элдерден уже биз угатабыз. Баягы кыйла арзандыгын байкалып турат да. Себеби дегенде баягы элдердин ушу жөнөкөй элдердин чөнтөгүнө ылайыктуу аптека болгондугуна биз ынандык да. Ар бир келген бейтапка жанагы населенияга уже түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатат. Мамлекеттик дарыканалардын ачуунун негизги максаты калкты жеткиликтүү дары дармек менен камсыз кылуу жана баа саясатын туруктуу кармоо. Келген оорулар баасынын арзандыгына ыраазы боло эле келип жатышат. Дем алуу күндөрү жекшемби күнү дем алабыз, калган күндөрү саат 8-ден таңкы саат 8-ден кечки саат 5-ке чейин иштейбиз. Бул мамлекеттик дарыканада 800-дөн ашуун аталыштагы дары дармектердин түрү бар. Жеке дарыканаларга караганда алардын баасы 10-15% төмөн. Дагы бир өзгөчөлүгү ар бир келген клиентке бул жердеги дарыларды бул компьютердан аталышы жана ошондой эле анын баасы дагы даяр көрсөтүлүп турат экен. Андан соң мындай болгон ККМ чеки чыгарылып берилет. Ушул аптеканын ачылганы жакында ачылды, жакшы. Бардык эмелери дары дармектер бар жолу арзан. Эми барына элдерге жакшы болуп атат. Арзан эмеде сатылып атат дары дармектердин бар жолу. Мамлекеттик дарыканалар ачылат деген угуп билип жүргөм. Мына азыр күбө болуп отурам. Мамлекеттик дарыканадан частный дарыканаларга караганда салыштырмалуу 10-15% арзан экен. Ушул жерге келип дарылар сатып алып атабыз. Жалпы жарандарды дагы мамлекеттик дарыканалардан дарыларды сатып алышыңарды чакырам. Белгилей кетсек, мамлекеттик дарыканалар Кыргызстан боюнча 50 чукул ачылган, алардын санын 80 жеткирүү пландалууда. Ал эми Жалал-Абад облусунун Жалал-Абад жана Кочкор Ата шаарында, ошондой эле алыскы райондордон Токтогул, ал эми Нокен, Базар Коргон райондорунда ачылган. Дал ушундай мамлекеттик дарыканалар райондун, шаардын аймактык ооруканаларында жайгашкан. Диана Раимжанова, Жаныза Акнурдавлет уулу, Базар Коргон району.